сабарга сабар турсак сабарга сандыр сабарга кейин да бу киши иш жерге аны чыгып атат дура бари тарван дено катта бул жерге жалгы пафа да бул жерге пафа паша ба чыгар жалгы паша кадак кучу да пагар паша ба да дура гана карга са бари тарван дура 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 агар ле паша А, вау, давай сразу рубись сюда.